Транспортчана коммуникациялар министрлигине караштуу жол фондунун өкүлдөрү Баткен облусундагы оор жүк ташуучу жана жүргүнчү ташуучу айдоочулар менен жолугушту. Жолугушууда айдоочуларга жолдорду пайдалангандыгы үчүн алынуучу жыйымдар туурасында түшүндүрмө берилди. Бизге ошо жол тармагына 73 акча каражаты каралбай келген. Себеби эмне ошо мамлекеттик бюджеттен бөлүнгөн акчага биз жол салып келгенбиз. Жолдорду кармап келгенбиз, жолдорду күтүп келгенбиз. Мындан кийин ошол биз ошол жол фондунун негизги максаты ошол бир жерге жолго тиешелүү болгон жыйымдардын баарын, салыктардын баарын бир жерге топтоп, ошону эртеңки күнү жол курууга, жолду кармоого, жолду ремонттоого, жолду күтүүгө түздөн-түз арналмакчы да. Буга чейин айдоочулар тарабынан төлөмдөр казынага түшүп, анан кайсы бир бөлүгө жолдорду тейлөөгө бөлүнүп келген. Мындан ары жол фонду аркылуу 16 каржы булагы аныкталып, жолдорду оңдоп түзөө, тейлөө иштери ушул фонд аркылуу жүргүзүлөт. Биздин транспорт тармагына тиешелүүсү мына оор жүк ташуучу, автоташуучу унаалардын айдоочуларынын ашыкча, нормадан ашыкча жүк жүктөгөн учурда кетирилген зыяндар жана айып пулдар таразга тартуудагы жыйылган 250 сомдон акча каражат каралган өкмөт токтом. Ушулар түздөн түз жол фондуна түшөт. Айдоочулар үчүн дагы, жүргүнчүлөр үчүн дагы жакшы болот. Кыржылдан ашуун убакыттан бери Орусияга жүк ташып иштеген Касым Абдуллаев жолдордун оңдолуусун колдоорун билдирди. Башка өлкөлөрдөгү инфраструктура Кыргызстанда да болсо дейт. Айрыкча Баткенош жолунун Нокат районунун аймагынан өткөн тилкесине көңүл бурулбаса, айдоочуларга гана эмес жүргүнчүлөргө да түйшүк болуп жатканын айтат. Биздин дагы Кыргызстан жолдорун оңдоп элге шарт түзүп берсе, абдан сонун болот экен. Макулубуз жолду оңдогонго. Жаңы заманбап жолдор курулсун. Жолдун бойлоруга кафе, ресторандар, стенкалар курулсун. Нокаттын ичин оңдой бергенде вообще жүрбөйт экен. Ал жерде өтө кыйын да жолчу. Асфальт деген жол. Бар жок яма. Кыргызстандын жалпы жолунун узундугу 34 000 чакырымды түзсө, 18 810 чакырымы жалпы пайдалануудагы жолдор. Мамлекет тараптан жылына 2 миллиард сомго жетпеген каражат бөлүнүп келген. Бир чакырым жолду оңдоого 100 сомдой акча бөлүнгөн. Мындан ары жол фонду унаа салыктары, айып пулдар жана башка төлөмдөрдү өз капчыгына түшүрүп, анын эсебинен жолдордун абалын жакшыртууну мойнуна алды. Нургазы Жайнаков, Регион телеканалы, Баткен облусу.